көптен бери күтүлгөн тема болду. Кино жаатында маек курабыз жана ушул кыргыз киносундагы эң алгачкы кадамдарын жазып аткан популярдуу белгилүү актёр жана актриса Мырза Айымы бүгүн келип, кызыктуу маек жаратып бермекчи. Ошондуктан биз менен болуңуздар, кызыктын баары али алдыда. Салам Кыргызстан, биз баштадык. Бүгүнкү биздин келе турган коноктор ар бир тасмада ар кандай образ жараткан, ошол тасманын көркүнө чыгарган коноктор келишет экен. Оо, башкы ролдө да ойногондор экен. Анда болсо атына заты жарашкан Азамат бою Саралтын. Азамат жигит келе атат. Анда Санжар тааныштырып койсун, кененирээк гана баардыгыбыз күтүп алсак. Сүйүктүү теле көрүүчүлөр, баарыбызга эле маалым, бешиктеги баланын бек болорун ким билет деген сөз бар. Бирок кезектеги чыга турган каарманыбыз те бешиктеги кезинен баштап эле дароо эле жылдыз болорун билгенби же кандай, азыр өзүнөн сурап өтөлү. Жаш актер, красавчик жигит жана көптөгөн кыздардын сүйүүсүнө ээ болуп жүргөн кезинде азыр бизде конок болуп турат. Салам Кыргызстанда Азамат Уланов, тосуп алыңыздар. Баатырды алыстан ук дейт, жанына келсең бир киши дейт. Биздин бүгүнкү коногубуз бир киши эмес, кичинекей бөбөгүбүз, балабыз келсек дагы жаңылышпайт экенбиз. Мунча эмне сакадай бою Саралтын деп канчанчы класс окуйсуң? 10. 10-нчу класс окуйсуңбу? А мен сени 4-нчү, 5-нчү класста окутпайм. Чоң эле кишим. Чоң эле кишим. Просто азыркы учурда нынче быть маленьким модно деп койбойсуңбу? Конечно. Жакшы бардык. Жакшы. Эмне болуп башталып калды? Эмне болуп, сизди ким көрдү? Каяктан чыктыңыз? Негизи эле мындай башкача бардык. Негизи эле бардыгынан, ээ. Эң башынан баштайлы, анткени роддомдон баштай берейин. Ошо роддомдон чыктым. Роддомдон чыктым анан деген. Негизи мен тамашоодо ойноп баштаганда эле ошактан бир продюсер мени байкап калган. Анан кийин биринчи тасмам сен эмне кылмаксың деген тасма болчу. Ошака чыгырып, ал тасмада ойноп, анан ал тасмадан мени байкап, ушинтип акырын келип калды. Акырындан ар бир ким байкап атып, э? Демек байкагандарга рахмат эч керек экен, да? Азамат, деги эле баары эле айтат, мындай кичинекей кезинен баштап, мектеп кезинен баштап чыгармачылыкка аралашканда жана звездный ребенок болуп калат депчи. Баары жакшы көрөт, баары сыйлайт, ошол кезде эле окуу маселеси токтоп калат. Сиздики кандай болду? Эми менин оюмча андай эмес го дейм. Дневниктер кандай болот, күндөлүктөр? Өз ушул суроону көп мага көп кишилер сурайт, бирок мен негизи отличникмин, бүт бары 5. Анан баары эле сурайт да, кантип эле жетишесиң депчи. Билбейм эми, биякта съемка болуп атат, бияктан окуй өзүм. Ким болоюн деп атасыз? Анткени кандай тармакка, кайсыл университетке, балким ушул актер чеберчилигин дагы өнүктүрүп, дагы окуп? Мен өзү негизи иштеген кезимде экономист болгум келчи. Их сейчас много. Кереги жок экономист болуп. Экономисттер көбөйүп кетти. Анан кийин могул ушул фильмдерге тартылып баштагандан кийин бир ой келди да, тамада болсом депчи. Киного тартылып аткандан кийин тамада болсомбу деген ой келди. Жок эле мындай чоңойгондо мындай бизнес катар экинчи жумуш кылыпчы. Жумуш болот, мындай окуу болот, жумуш болот, кадимкидей эле барып иштейм, эртең менен 8 барыпчы. Анан кийин мындай тамада экинчи жумуш болот да. Анан дополнительный деньги дегенде элечи. Ошо негизи эле чын айтсам, сиз Санжарбек, мен сиздин поклонниңизмин. Жок, не секрет да, не секрет. Чын эле сиздей тамада болгум келет да, сизди жакшы көрөт көрөсүң. Үйлөнгөндө Санжар чакырасыз. Теле көрүүчүлөргө айтып кетели, мен муну жаңы эле угуп атам, мен өзүм деле өзүм үчүн деле сюрприз болду. Рахмат Азамат мырза сизге. Бирок мен бир мындай кесип катары кайсыл жакты дагы көбүрөөк ой жүгүрүп жатасыз деген ой болчу. Жок, менин планым өзү негизи могул апамды издеп деген тасмага тартылып келгенден кийин бүт бара атчы да, Америка барып окубайсың депчи. Анан айтчу да, жок, кереги жок депчи. Америкага барып келгенден кийин ой такыр алмашты. Эми менин оюм азыр ушу аутсадан предложениялар чыгып атат окуганга. Ушу аутсага тапшырып, аутсаны жакшы бүтүп, Америка барып, Американын бир жакшы адвокаттары болсомбу деп аткам да. Жакшы, мына Америкага биз мисалы барып көрөр элекпиз да. Ата бабаң баспаган жерди, океандын ар жагына барып келипсиң. Биздин Кыргызстан менен Американы салыштыруу болобу же болбойбу? Билем, болбойт экен, телевизордон деле көргөм. Бирок биздин Кыргызстандын Америкадан эмне өзгөчөлүгү, жакшы жагы бар экен? Тоолордун сулуулугу жок акта.
Ақта толор жоқ. Ақта жалаң тетегелерінде не бас кіріп тұр? Бізде мындай негізіле Қырғызстан той өлкеде. Анан бізде мындай соңында қарақол қарсаң деп эле снежный горы дегенде элечи. Ақта жоқ то. Тағы жоқ. Бир эле то анан? Жоқ, тағы бізде аварай. Та мне жоқ. Площадьта сат жоқ аларда. Снежный воздух бізде. Таза ба? Ақта үйіп жүрсең. Жерде эле Ақта 5 бармақта жоқ болуш керек, э? Же бар бу 5 бармақ? Жоқ, 5 бармақ. Эми Нью-Йоркто бар экен 5 бармақ. Кандай? Квартал бар экен, атаң кыргыздар жашайт экен да, чолокчу. Кафе бар экен 5 бармақ деген. Ушага киргенбиз, 5 бармақта жашайт экен. Жашайт экен? Жашайт экен. Лос-Анджелесте жок экен. Негизи Американча эмес экен, негизилечи. Мына азыр 10-чу класста окуп атыпсың. Буйруса 1 жылдан кийин 11-ди бүтөт экенсиң. 11'de bütkönden giyin ele mümkün seni ayavay zordoş üylüp taşladan niye alasın? Uşunda ele mi? 11'de bütkönden uşunda ele olasın değil mi çeye? Göptel özgörü boluydu. Ha sıraz üylüp koştum. Tele görüşler ve kadığı azamat münday göpten beri korku ile koşuydu ele mi? Kemete özgördü, kuara çıktı. Sudan içe koy, apap tap koy oğlu. Çok özdele üylüp koy. Yok Sanyar, Gülcayna sen turamen sıra yer koy. Üylüp dese bu oylu atıp nasıl olsun meren üylüp. Yok nasıl, düşündü de yeme. Üylüp degen düşündü mü? Evet, çoğayıp kıtım. Жагандай мани деди үйлөп. Үйлөнтүп. Үйлөнтүп. Үйлөнтүп койсо 11-ди бүтөрүңүз менен эле сизди үйлөнтүп койсо. Аябай үйлөш керек, үйлөнтүш керек болуп калды. Сизди үйлөнтүп койду. Эмне кыласыз? Мен үйлөнөм. Даярсыз үйлөнгөнгө. Азыр деле дейм, мына десе сен алып кел. Мына жигиттин жообу ушул болду. Ал эми телекөрүүчүлөрүбүз балким Азаматтын чыгармачылыгы менен тааныш эмес болгондорго дароо жакыныраак тааныштырып өтөлү. Азамат Уланов бул биздин күлкү жаратуучулардын арасынан өзгөчө бир ордун таап, мыкты өзүнүн талантын күндө көргөзүп жүргөн жигиттердин арасынан бирөө. Жакында эле континент ары тарабынан, океандын ары тарабынан келдиңиз. Апамды издей деген кино тартылыптыр. Бул кино деги эле масштабдуу эки элдин кыргыз эл жана бордош элүс казактардын мыкты инсандары менен чогуу биргеликте тартылган тасма экен. Жана мунун дагы Голливудда тартылган киного жөндөн жөн Азамат тандалып калган жок. Деги эле ошол кино жөнүндө сүйлөшсөк. Канча күн тартылды, кайсыл жерлерде, локациялар кандай болду, деги эле процесс биздин билишибиз боюнча сиздердин режиссёруңуздар ушул кинону тартканга чейин Руслан Акын деги эле барып Голливудтун киноакадемиясында окуду. Профессионалдуу кино команда, Нукура кино команда кандай болсо ошондой команда иштеди деген маалыматтар бар. Ошол жөнүндө терең бир кеп баштап кетсек сиз менен. Фильм Кыргызстанда 11 күн тартылды, Америкада 29 күн тартылды. Локация болгондо биз 4 шаарда болдук Америкада. Бул Лос-Анджелес, Лас-Вегас, Вашингтон, Нью-Йорк. 4 шаарда тартылды. Анан кийин негизиле биздин Кыргызстанда мындай съёмочная группа менен Америкада съёмочная группаны салыштырсак негизи такыр башкача экен да. Анан кийин ал жакта биз барганда бүт бир американцтер болду да. Профессиональный съемочная группа алып берди аларчы. Такыр башкача экен, тим эле өзүңдү мындай эле форсаж 8 тартып аткандай эле болдум да. Профессионалдарды. Сиз менен башкы каармандан тартылган каза актер аты ким эле? Тавукел Муслим. Тавукел Муслим менен биз билишибиз боюнча сиз жакшы мамиле болуп калдыңыз. Өз агаң болуп калды. Өз агаңыздай болуп калды деп уктук. Ал эми мындай 11 күн бул жакта 20 күн тиякта дагыга чейин съемкадан сырткары дагы перелеттор ошол жерде жүргөн убакыттар жер жазган кездер дейт. Казакстандын атынан канча команда тартылды жана силер Кыргызстандан барган командадан канча адам болду жана мамилеңер жөнүндө бир бириңер менен күнүмдүк жашоодо жана жөнөкөй тил менен айтканда бытта мамиле кандай болду? Бизден бизден 4 киши барды. Жок, 5 киши барды. Казакстандан бир эле киши Тавукел Муслим. Анан кийин Тавукел Муслим бул өтө жакшы киши экен. Мындай жош, сыйкырдуу киши экен да. Сыйкырдуу? Сыйкырчу экен да. Ооба, мындай соң киши экен да мындайчы. Уу экен да. Анан кийин мен негизи ал май кезде барып ушу Казакстанга барып таанышып кел дегенде барганда негизи билбечүмүн ал кишиничи менчи. Уккандагы эмесмин ал кишини. Анан кийин таанышып келип анан бүт бир эле айтып атты да, оо он же звезда Казакстанды бүт кыздардан тайып деп элечи. Анан ойлогом да мындай жизине кармап калган башка киши депчи. Анан барганда көргөндө такыр ой маңышып кетти да, ушундай простой киши экен.
салам десең, салам деп киного апарайын бу, мороженое берейин деп элечи. Өз мен баламдай мамиле кылды магачы. Сага жакпай калды баладай мамиле кылса. Жок, наоборот, жыр калды. Чөнтөктө расход кетти. Америка барганда экөз чоого жашадык, андан кийин мындай чоо ойношо эле бирбесиндей. Тепкелеп эле мындай өз пробка жаба элечи. Мындай жакшы мамиле болду бизде. Жакшы. А негизи бул кино сценарийине ким жазган? Биздин кыргызстандыктарбы же казактарбы же? Сценарийин жок, биздин кыргызстандыктар. Бакытбек менен Жеңишбек жазган. Ага, режиссер. Режиссер Руслан Акун. Сюжеттин бизге азыр эми түшүнүп турабыз, айтып бербейсиз, спойлер кылганга укук жок дегендей. Бирок жок дегенде чим-чим бир аз ачып кирип ачып койбойсузбу? Бир аз ушул сыр эшигин. Не жөнүндө айтып берейин мен? Бул негизи апамды издеп кичинекей бир жетим бала жөнүндө. Анын ата энеси жок. Апасы Америкада, атасы билбейт, атасы какта. Анан кийин ал болсо детдомдо өскөн бала. Анан кийин ал 12 жашта. Бирок анын бир чаты бар, ал болсо мындай памяти өлө күчтүү да, компьютерунда күчтүү. Ал баланын ролун сиз ойнодуңуз? Мен ойнодум. Китептин башы туруп, эки страница мындай эле жаттап коет да, памяти күчтүү. Анан кийин анын бир жагы бар, минусу бул жүрөк ооруйт да, эпилепсия болуп турат. Бир эки күндө бир жолу эпилепсия болуп турат. Дайым ушул жүрөк ооруйт да. Анан кийин бул болсо бала ушинтип конкурс утуп Бишкектен Америка барат, апамды издейм деп. Ал жактан ушундай путешествие болуп, ар кандай приключение болуп ошо. Бул комедия, э? Апасын табабы же таппай калабы ошондо? Или трагедиябы? Бул болсо социальный драма, комедия. Бул фильмде, бул фильмге барсаңар ыйлайсыңар жана күлөсүңөр. Апамды табам таппайм, бул секрет. Албетте эле, ошол кызыктуу болот. Табабы экен, таппайт бекен деп. Эми биз Азаматты көп жагынан биз билбейбиз да. Бул деген Азамат мектебинде чемпион. Билесиңби эмне чемпиону? Анекдот чемпиону экен. Кана? Анекдот чемпион. Азамат 200 жолу таң калды. Кактан биле болуп атпайбы? Бул жарата берле таң калып атат бизге. Бул эмне үчөө отуруп алып эле нито суроолор деп атат, э? Бир ысык порция анекдот Азакеден. Эмечи? Биринчи айтып бер да, өзүң күлөрбөй. Силерге айтып берсекте. Анекдот. Негизи чын айтсам анекдот мен билбейм да. Бирок менде мындай сонун эме бар да. Эмне бар? Сизде мындай жок дедирейинби? Дедир? Дедирейин э мынакинди. Принцесса менен принцесса жашашы экен да? Принцесса менен принцесса жашашы экен, э? Принц мен. Принц менен принцесса жашашы экен да? Күлкүсү сонун экен. Анан кийин бабайга келип туруп принцессаны алып кетет да. Жүрбөгүң мени менен депчи. Анан кийин принц артынан барат принцессагачы. Нет, бабайга адай мне мою принцессу депчи. Анан тиги болсо макул дейт. Анан бирердин алдында мени менен чабыш дейт да. Анан танда дейт. Же таш, жүрөк, меч. Танда дейт да, сиз эмне тандамаксыз? Жүрөк, меч, таш? Жүрөк, меч, таш. Ошонун эмнесин тандамаксыз? Таш. Таш? Уктуп элесизби бул эменин сүрөн? Таш. Айта бер, ташты тандады. Жок укпаптырмын. Жок деди. Аным алды. Болбаг ал, э, болбаг. Жок, болду, болду. Жок, биз түшүндүк, күлдүк. Монтаждан укмуш болгон деп коебуз. Болгон деп коебуз, укпай болбу. Азамат, кызыктуу суроолорго сиз да кызыктуу жооп берип атасыз, чоң рахмат демекчибиз. Жана кино тасмасында бүгүнкү берүүбүздүн темасы кино болгондуктан сизге кино жөнүндө суроо сурап кетели. Эң жакшы көргөн актер ким? Джим Керри. Баракелде. Жана экинчи суроо дүйнө жүзүндөгү бар болгон жаныбарлардын эң кайсынысына Азамат окшош? Менби? Мен тигрионок. Жок. Мен эми Азамат мырза, өзүңүздүн оюңуз боюнча. Мен өзүм боюнча мен койдикмин. Баракелде. Баракелде туугандар. Деги эле мунун баары тарс эткенин баары тамаша, маанай көтөрүш үчүн айтылган суроолор. Башталып аткан ар бир кадамдына ийгиликтерди каалайбыз. Ким билет 5 жылдан кийин Азаматтын ою кандай болот? Университетке барганда балким актер болобу, балким адвокат болобу, балким дагы бир кесиптин ээси болобу. Ал эми сизге өзүңүзгө таандык ийгиликтерди каалап өтөбүз дагы. Жашоодогу ар бир мырза үчүн мындай башка орунда турган чечим кайсыл деп ойлойсуз? Жакшы жумуш жана ата-энени багыш керек.
Azamatsın. Bara geldi. Birinci ата-энени багыш керек деген. Эң негизинде үй-бүлө ата-энени баккан эркек, бул эң чыныгы жигит деп айтылат, э? Бара келди. Анда келе кой Азамат, сага биз ар бир келген конокко берилүүчү сурообуз бар, адат кайланып калган. Сен мына чет жактарга чыгып, Кыргызстандын канчалык керемет экенин дагы бир жолу тастыктап келипсиң. Кыргызстан сен үчүн эмне? Кыргызстан бул мен үчүн менин үйүм, менин төрөлгөн жерим. Бул жер менен мен сыймыктанам. Башка өлкөгө барсам дагы, кайка барбасам, бул өлкөнү мен айтканга аракет кылам. Ушундай өлкөдөн келдим. Ушундай өлкөдөн болом. Ушундай өлкө бул сонун өлкө деп Кыргызстан мен үчүн бул абдан мындай жылуу жер да. Кыргызстан эмкени өзү жана Кыргызстан бул суу өлкө. Баракелди. Анда биз Азаматтай красавчик, борчик, качок, сонун, симпатичный жигит менен бир сүрөткө түшүп алалы. Келе го, Азамат, мен астыма отуруп түшөм. Конечно. Келе го, менин балам деп элдин баары ойлоп калсын. Нормально, Азаке? Ооба, нормально. Өзүңө жагып атабы? Жакшы. Конечно, кайсы. Азамат Уланов. Тиги крутой красавчик парень, кол чабалар жаңырсын. Дагы. Жакшы. Азамат, биздин долбоорду көргөнсүз да. Интернеттен, теледен дегендей, сизге дагы бир өзгөчө оюн даярдап койгонбуз. Сахнага чакыралы. Биз кесиптештерибиз менен азыр шарттарын түшүндүрүп беребиз. Ал эми сиз катышасыз. Кол чабыл. Кеттик анда. Азамат, бул белгилүү таланттуу актёр десек жаңылышпайбыз. Анткени мындай 9 тасмага дагы катышкан бул оңой иш эмес. Ар бир тасманы көрүп көрсөңүздөр чын эле жогорку деңгээлде мыкты аткарганын дагы күбө боло аласыздар. Ал эми Азамат, сизге биз 3 этаптан турган оюн даярдап койдук. Биринчи этап бул жөп жөнөкөй. Тамашоо сахнасында дагы ал талантты көп көргөнбүз. Кыздарга тийишүү айымдар, дискотекада бийлеп аткан айымдар болот. Сүйлөштүкпү? Кичинекей бала өзүнүн улуураак бир айымдарга дерзко тийишип аткан бул биринчи этап. Экинчи этапты бир аздан кийин түшүндүрөбүз. Сиздин бул жактан баштайсыз, кыздар бул жакта бийлейсиздер. Бизде дагы бийлеп турабызбы? Ай, акырындан бийлеп турасыздар. Бизге мындай кичинекей бөбөк тийишсе неудобно. Ошо сиздер дагы корс жөпүрө берсеңиздер болот, көрөбүз бул Азаматтын актёрлук чебер чилеги кандай экен. Кадимкидей эле жашоодо кичинекей бала тийишсе кандай болот, ошондой эле. Анда эмесе импровизация Азамат Улановтан. 1-2-3 кеттик. Чоңгыз, чоңгыз. Сиз Дейжиминге барып турбайбы, э? Анан. Оно тишин сата калып калып тур. Алып эмес бу. Номериңизди беребизби? Кайсы номериме? Жана 0553 деген фонакс. Коляскаң каякта? Сиздин палаткаңыз каякта? Коляскаңызга отуруңуз, айдап кетип калайын. Не токенсиз. Атыңыз ким? Алтыным, сенин атың ким? Красавчик. Красавчик дейт. Мен сенин апаң болом, алтыным. Чоң болуп койбой. Баракелди. Баракелди. Эми биз азыр кесиптештерибиз үчөбүз бул жактан четирээк жыйылып туруп, эми сиздин пародия талантыңызга кезек бермекчибиз. Бул жакта белгилүү Голливуд актёрлору, мунун арасында сиз кумир туткан дагы актёрлор бар. Демек биз эң алгач эле сиздин уруксатыңыз менен ошол актёрдон баштайлы. Кесиптештер даярсыздарбы? Бир кадам ортолукту бошотолу. Азыр эң алгачкы пародия Азамат Улановтан Джим Керриге. Эң жакшы көргөн актёр. Джим Керрини тураңыз. Каалаган кино, любой кинодон каалаган эпизодду, каалаган диалогтор менен бир гана Джим Керрини турайсыз, мен 1-2-3 дегенден кийин. Джим Керри, Азамат Уланов. 3, 2, 1, go! Fight! Баракелди. Баракелди. Сонун, сонун, сонун. Жакшы. Ал эми бул жактан муну биз алып коебуз.
Kalgandarın emi egzamin sıyaktı ile özünüz tandasanız bol. Bol jakta 4 yıl kaldı. Oğmoyların, kıyındarın. Çok obetken. Neki namosu? Jack Varabey. Bu belgülü pirat. Jack Varabey'nin obrazın kanday dengelde jattap kaldıñız eken, okşoşturalat ekensiz jok degende Голливуд korup kelgen adamdın dağı oşol talantın görüp kalalı. Azamat Ulanovtan Jack Varabey. Sen bekap tur. Bolduju var. Men Jack Varabey'min. Ptica emes Varabey'min. Sen yaktan düşür. Мен Jack Varabey'ni ойнобой. Азамат. Азамат башында чыкканда Jack Varabey эмес эле Jack Alkash окуп ойноп кетти. Сен бияка тур, мен бияка ичем деп туранда эмесе, Азамат артты карап туруп тандаңыз, анткени бул жактан сизге окуп калып туруп, кол менен тандаңыз. Калаганын. Арнольд Шварценеггер. Терминатор. О кандай окшоштурат экен көрөлү да. Ту-ту-тун деген үнүн да беребиз азыр. Саундтрегин да беребиз, туруп келген эмоцияларын баарын окшоштурабыз. Эгерде Терминатор кино тасмасында Азамат тартылса кандай болмок? Жаңы пайда болгон Терминатор, Азаматтын үстүндө кийими жок, жаңы көтөрүлүп бараткан кези DJ Торос звугун коёт. 1 2 3 съёмка. Мага сенин кийимин керек. Мага сенин кийимин керек. Мага сенин кийимин керек. Бересиң? Чындай? Терминатор менен сагатылбай. Анда эмесе, бул жактан эки вариант калды. Каласаңыз Азамат мырза Брюс Лини турасаңыз болот. Халасаңыз Гүлжайна Атаканованы турасаңыз болот. Азаматтын бир өзгөчө таланты бар. Бир адам менен 20 миле мүнөт сүйлөшүп калса, аны дароо эле ошол орунда пародия кыла алат экен. Брюс Лини көргөн эмес, кинодон көргөн, бирок Гүлжайна аны менен айым менен жана жарым сааттан бери сүйлөшүп атабыз. Окшоштура аласызбы же Брюс Линиден тандайсызбы? Брюс Лини тандаш коркотту. Брюс Лини тандаңыз анда эгер. Ойлоңуз кайсыл жерине ау деген жерлерин андан соң баштайсыз. Жаттап алдыңыз бул образдарды. Сиздерден назарыңыздарда Брюс Уланов. Баракелде. Бул экинчи этап болду Азамат. Биринчи этап менен экинчи этапты азыр кошобуз дагы. Үчүнчүсүндө жанагы эле дискотекада бийлеп аткан настроениясы жок эжекелерге бул Голливуддун жылдыздарынын кааласаң любой бир образ тандап алып ошол образда барып тийиш керек. Түшүнүктүү элеби? Калаган образ тандайсыз. Сиздер эми бул клубтун бул жагын чайлар жаңырсын ар кадырлуу теле көрүүчүлөр. Деги эле ар бир чыгарманын өз оордугу бар. Эң музыкада болобу, күлкүдө болобу, театрда болобу, импровизация бул деги эле эң оор бир нерселердин бири. Бир дагы актерлор Азаматка мурун берилген эмес. Сизге ыраазычылыгыбызды билдиребиз Азамат. Ийгиликтерди каалайбыз. Ар дайым изденүү үстүндө жүрүңүз. Ким билет кийинки күн сизге кандай жаңылыктарды жана сюрприздерди катып турганын. Кийинки келе турган коногубуз дагы биздин Азаматтан кем калышпаган кыргыздын ай чырайлуу кымча белдүү канча жигиттерди боздотуп сыздатып канча тасмада роль жаратып жүргөн айдай татынакай кызыбыз келет экен. Билем, мен дагы да кабарым бар. Ай кандай гана бүгүн рахат. Азаматтар келди, рахаттанып атпайм ба? Санжар. Кесиптештерим, мейманыбыздын атын бир эки жолу айткан соң кээ бирөөлөр билип калышты окшойт, бирок биз дагы айтып кетели. Салам Кыргызстан түнкү шоу программасында модель, ырчы, актриса жана өзгөчө кыргыздын таланттуу кымчыбел кызы Рахат Божокоева. Тосуп алыңыздар. Саламатсыз Рахат, келесиз бул болчалар сиз үчүн арналат. Келиңиз төргө кабыл алалы. Болчалар. Çok
үлкен рахмат. Биздин эфирде көрүшүп отканыбызга кубанычтабыз. Мен да өтө кубанычтамын, чоң рахмат. Барыңарды негизи ошо интернеттен же болбосо КТРден кечинде келгенде көрүп калчумун. Анан ии ушулар отуруп алып бир салам кыргызстан оюндарды аметтеп келди кишилик конокторду жүдөт эткен бүгүн эмне кат болду экен деп кичине сарсана болуп отурган учурум, бирок ооба. А сиз анда тик жактан эле жүдөп келе бербейт белеңиз? Жүдөө эле келин окшойт бир сыра кулак. Кызалат болбоңуз, эфирдин аягына чейин далай жүдөтөбүз. Тарс эткен баары тамаша. Телекөрүүчүлөрүбүзгө маалым болгондой эле акыркы убакта өзгөчө мыкты болгон кино тасмаларга рольдор жаратып жүрөсүз. Биз бүгүнкү темабыз кино жаатында, сизге чейин кыргыздын таланттуу бир чыгаан жаш мырзасы Азамат Уланов менен дагы маек курдук. Эми сиз дагы бул кинолордон көргөнгө чейин деги эле бийчи болгонуңузду билебиз, мыкты бийчи болгонуңузду. Жана албетте эле кээ бир модный показдарга катышып модель болуп калганыңыздарды дагы билебиз. Ал эми ушул киного, кино жаатына кандай болуп келдиңиз, кандай болгон кадамдар жасалды, кандай болгон кинолорго катышып калдыңыз, ошол жөнүндө маек куруп кетсек. Чоң рахмат. Негизи ошо кино чөйрөсүнө аралашып калганыма быйыл 4 жыл болот экен. 2013 жылы башталган, ошондо алгачкы тасмам Сүйөмдөчү тасмасы болчу. Ошол жерде шаардык кыздын образын жаратып, ошо элге Элина аттуу Сүйөмдөчү деп таанылып калган. Азыркыга чейин эле кетип барсам, Сүйөмдөчү деп ошондо айтышат. Ага деле көнүп калдым. Андан тышкары да ошо тасмаларга сунуш келип, Эрнис Абдыжапаровдун Кекеш деген тасмасында башкы ролду жараттым. Көп эле болот, эң акыркы тасмам Саякбай Каралаевдин тасмасы, буюрса жазында чыгат деп күтүп жатабыз. Жаш кезиндеги Саякбайдын жаш жубайын ойнодум. Буюрса кандай тасма болот, кандай ийгиликтер күтүп жатат деп толкунданып күтүп жатабыз. Албетте эле. Көрө элек. Бул кинону дагы бул жанагындай көпкө күтүлгөн кинолордун арасында кирет, көптөн бери тартып атат деги эле ошол жөндө маек баштап кеткен соң ысыгына кармап алыска кетип калбай демекчи. Саякбай деген кино бул деги эле мындай улуу образдарды киного тарткан эң алгачкы чечим, эң алгачкы кадам эле бул, негизи эле оор бир кадам. Аткарылып жатканда, съемка учурунда кандай нерселер болду деги эле ушул процесстин баарын айтып берсеңиз, канча убакыт тартылды? Негизи кастинг болуп, сени ушундай бир рольго көрүп атабыз, келип көрчү дегенде аябай толкунданып баргам. Бирок сени алдык, сен өттүң дегенде мен ушундай бир кандайча айтсам, орусча айтканда ответственность деп коет го, ошондо коркуп, жоопкерчиликтен коркуп, мен тартылбай эле коеюнчу деп айткан болчу. Мен тартылбайм, башка кыз тапкыла деп аябай көп убакытта ушу созуп жүрдүм ошонучу, коркуп. Анан бирок ошо Эрнес агай экөөбүз отуруп алып, ушинтип бетманда отуруп сүйлөштүк, эмнеден коркуп атасың, бул жерге даярданабыз деп. Анан ошол даярданып жатып, кыз деген аялы ат мингенде жакшы билиш керек экен. Тарыхка кайрылганда ошо Саякбайдан 5 жолу кетиптир да аялычы. Анан ошо кетип аткандагы атты минип кетиш керек экен да аябай. Ажа өзүм шаарда чоңойсом, ат мингенди билбесем, Новопокровка жактагы ошо эмеге ипподромго жазып коюшту, мен аяка жетиш эле 1.5 саат. Анан кечке ат минесиң, бутум ооруп, ыйлагым келип, ушунун баары кантип качан бүтөт деп ушинтип кыйналып жүрүп, анан ошо съемка учурунда келди, көлдөн тарттык. Көлдө тартып жүргөндө да кыйынчылыктар болду десем болот. Ошо кечки аттын үстүнө минип секире бергенде ошо чарчап калганда эң ушу азыр сонун эмени тартабыз деген ушу алым жок болуп аттын үстүнө чыга албай, же болбосо кетип бараткан жеринде ошо Саякбайда жаш Бактияр ойноп жаткан, ал мени шылмындап дагы кетип атасың, эрте кел деп ушинтип тамашалаган учурлар болду. Анан эптеп тартып бүтөлү деп бүт койгон күчүмдүн баарын алып, анан ошо тартылдык. Буюрса кандай болот экен ошо күтүп жатабыз. Эл тараз эл сынчы демек эл айтат да. Кастинг демекчи, мынакей могу кинолорго көптөгөн бир эле сиз эмес, көптөгөн биздин кыргыздын сулуу кыздары барды да турабы. Арасынан сизди тандап алышты. Чынында эле карап көрсөк, мен сизди эле Сүйөмдөчү деген кино тасмасынан көргөн экен. Ушундай татынакай кыз экен, жаныңызда дагы татынакай экенсиз. Негизи кыргыз, нукура кыргыз кыздар, кыргыздар мурда көздөрү жашыл, өздөрү сары, сизге түспөлдөш болчу да. Сиз өзүңүз нукура кыргызсызбы? Нукура кыргыз. Таптаза. Таптаза. Атаңыздагы, апаңыздагы. Же митис аралашпы? Атам кыргыз, апам кыргыз. Болгону чоң апам татар улутунда. Ошо бир нерсе бар дейм да. Татар мындай башкирка десем болот. Ошо Уфадан төрөлүп келип, анан ошо көп жылдан бияка келип, анан ошо чоң атам көрүп калып. Ошондо митиска турбайсызбы?
Özümdü kırgız деп эсептейм. Эм татарган болсо кичине эле болуш керек деп ойлойм. Мен татам кыргыз. Мен апам кыргыз, папам милиционер да. Келиңиз анда рахаттайм. Ишиңизге дагы бир жолу ийгилик каалайлы дагы. Сиз биринчи жолу биринчи тасма ошо сүйөмдечи деген тасмада роль жараткансыз билишимче. Ошол биринчи жараткан тасмаңызда ошолго кандай барып калдыңыз? Мүмкүн кастинг менен бардыңызбы? Ошол тасмада кандай ийгиликтерди жараттыңыз? Ошодон кийин сизге дагы кандай ойлор пайда болду? Ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Кастинг аркылуу өткөн болчумун. Анда жаңы эле студентка болуп биринчи курста окуп жүргөн кезим болчу. Азыр буюрса окуумду да аяктадым. Кастингке барган ошондо көп кыздар бар болчу. Мен сулум, мен мындай болгон, мен Мисс Бишкека деген кыздар болчу. Ошолордон баарынан уялып, бир бурчук отуруп алып, кичине кагаз берип коюшкан, ушуну окуп даярдан тур деп, ошону окуп даярдан тургам. Анан дагы бир баланы чакырышты, өкүңөр ойноп көргүлө дешти. Экөөбүз ойноп көрдүк, анан баарына жакты. Анан ошол мен менен тартылган Бакыт Тынабековду чакырышты. Ал да кастингке келген. Анан экөөбүздү ойнотушту. Анан экөөбүз жагыптырбыз, ошо режиссерлорго аны айтышты. Өкүңөрдү тарталы даярсыңарбы деп анан бизди ошо Кегети айылына алып кетишти. Тоодо жашадык, ошо съемка бүткөнчө тоодо жашап, айылдык кыз болуп калгам. Съемка учурунда аябай күлкүлүү дагы көп болду, анан ыйлаган моменттер да көп болду. Ошо кечирип коесуз сөзүңүзгө аралжы. Ошо кино тасмада бир мага ушундай сонун жаккан жери бар да. Жана масканы кийип алып коркуткан. Ошо жөнүндө айтып берейин деген. Ошо жөнүндө кыскасы айтып бересиз, мага ошо жери жагат да. Негизи ал мындай болуп калды. Ошол тоодо тартып жүргөнгө байланыштуу күн бат эле кирип кетет. Үшүнчүн эрте туруп бат-баттан тартыш керек да. Анан обед деген нерсе бар, түшкү тамак, анан баарын курсак ачат, анан обед болгончо тарта калалы деп баарыбыз жанталашып жүрүп, анан ошол масканы кийип, анан мен ошо сезгендей эле Бакытка айтып атам, Бакыт кичине арыраак туруп алчы, азыр мынтип мени согосуң десем, сокпойм деп кечке ушинтип экеленип туруп алды. Анан мен кичине артка жылып койсом, мен оператор урушат, ордуңда тур депчи. Анан макул, эми ордунда турайын, эми сого албаса экен деп турсам, бир кездимди артта караганда чын эле мени согуп атпайбы? Чындап сокту. Чындап сокту. Чын эле ыргып учуп жерге жатып калдым. Анан жатам, анан маска чамдан ыйлап атам акырынан. Түшүнүп атам да, азыр туруп ыйлап ушинтип ийсем, азыр кайра тартыш керек болот, анан дагы бетим көгөрүп жүрбөсүн деп кечке жатым. Анан баары операторлордун баары жүрөгү түшүп калыптыр, анан баары тынч болуп отуруп, анан берки звукач стоп снято, рахат жакшы элесиңби деп калды. Ошондон кийин анан эркек, мунун аты эркек деп мага эркек деген ат коюшкан, чыдап турсун. А бирок ал сценарийде жок болчу да сизди урганга, э? Ал жок, ал кичине коркуп кетип, анан кийин урган жери бар эмеспи эле? Анан кийин ошого алмаштырганбыз. А биринчи ал чын эле коркуп кетип мени уруп ийген да. Ушундай моменттер болгон болчу. Катуу тийген. Кайсы жерге урду эле? Бетке урган. Көгөрдүбү? Жок, анан кышта маскам чече калып эле аябай урушуп тарынып, анан каарды мынтип жыйнап, анан өзүмдү эркелетип бетиме коюп, эми көгөрбөсө экен деп келген болчумун. Мынакей сиз чыгармачылыкта эки үч тармакты бирге алып кетип атасыз. Бийчи дагы. Мен негизи бийчи, мурун бийчи болчумун. Анан кийин ошо 18-19 жашымда өзүм хореограф болуп сабак берчүмүн бийден. Анан кийин тилекке каршы ушу окуу, жумуш көп болуп, ал бийди калтырыш керек болду. Бирок анда санда барып ушу бийлеп, эстеп ушинтип калгам. А өзүм мен негизи фотомодель катары билишет. Анткени мындай бияка чыгып подиумный модель болгонго кичине боюм кичине керек, 1.65 болгону. Үшүнчү показдарга болгондо же ачып бер, же жаап бер дешет показды. Ошо анан буюрса да ошо көбүнчө сүрөткө. Фотомодель болуп көбүнчө сүрөткө. Фотомодель. Жок, азыр кайсыл тармакка көбүрөөк басым жасап атасыз? Азыр буюрса жакшы тасмаларга чакыруу келсе сөзсүз түрдө тартылабыз, аны күтүп жатам. Бирок азыр өзүмдүн чөйрөмдө ошо өзүм брендим чыгарып кийимдерди тигип баштагам. Бул жөнүндө айтса болобу, болбойбу билбейм, анан кесип коесуңарбы. Негизи өзүм ательем ачып, ошо ательемди иштетип жаткан учурум. Сизге башкы ролду кандай десем, сизге жакпаган бир башкы ролду берсе ошону ойной аласызбы? Ал каарман кандай десем, такыр терс каармандыр. Терс каарман, мисалы бузулуп кеткен кыз, же болбосо ошо кыздарды жакшы нукка алып келиш керек, сабак түрүндө кылып ошол актерду чеберчилигиңизди көргөзүңүз десе ойной алат белеңиз? Сойку кыздын мисалы. Ошого жакын, бирок мындай эмес бир сунуш келген болчу тасмага. Сабак катары деп, бирок ал тасмада мен баш тарткам. Анткени ошо сценарийдин андан тышкары да жаман нерселери көп болчу. Бирок бул кандай десем да, секирип же үстүнөн плавно өтүп ошондой жерлери жабык болсо, эми балким, бирок андай нерселерин ар дайым баш тартып жүрөм.
Анткени бизде кыргызда сөз айтатпай мат калып калат. Мен сүйөм дечи дешет, мөлмөлүм дешет, э үч деген. Анан убакыт өткөн сайын дагы 5-6 жылдан кийин балким ии ошону сабак болсо да тартылбай эле койсом болмок деген өкүнүч. Болбой эле койсун деген. Клипте айтып калдыңыз, мөлмөлүм деп калдыңыз. Бир убакыттарда кайсы каналды которбо, кайсы интернеттен көрбө, телефонуңорго бүт клиптерде рахат болжок жок болуп кеткен. Сиздер барбы? Канча клипке тартылдыңыз? Баш аягын билбейм, бирок көп клиптер. Көп эле болуп калды. А эми экинчи суроо. Клипке тартылган менен кино тартылгандын такыр айырмасы чоңбу же көп деле эмеспи? Тасмага тартылып атканда көп убакыт кетет да, көп убакыт сарпталат. Сан эрте менен баратсың, кечке тартасың. Клип болсо 2-3 күн. Ушунчөн клипке тартылган көбүрөөк жагат десем болот. Бакыла келип, мен сүйлөбөйсүң дагы ырчырдай берет. А, клиптерде да кастинг аркылуу өтөсүзбү же сизге сунуш келет, негизи чыгышат. А ошо сунушка эгерде секрет болбосо гонорар аласызбы сиз клиптерге дагы? Эми өзүм финансист болгондуктан азыр мындайча айтканда, орусча айтканда рыночные отношения деп коет. То есть эчтече ар бир эмгек төлөнүш керек деп ойлойм. Үчүнчүн сөз түрдө бул нерсеге убакыт кетип атканда, күчүң кетип атканда төлөнүш керек гонорар алам. Мөлмөлүмдө канча алдыңыз? Аны Бирмекбай айтпа деген айтпайм. Келиңиз анда азаматсыз чыгармачылыгыңызга ийгилик дагы бир жолу. Чыгармачылыктан бираз алыстап мен ардайым келген коноктордун ушундай бир башка жаатта кызыгып сурайм да. Үй бүлөңүз жөнүндө айтып бербейсизби? Кайсы жактын кызы болосуз? Канча бир тууган, ата-энеңиз жөнүндө? Негизи өзүм Чүйдөн болом. Кичим экенем чоң кимин Тарсуу айылы. Бишкек шаарына төрөлүп өскөм, Бишкек шаарында мектепти аяктап, ошо университетти бүттүм. Үйдүн күчүсүмүн. Улуусу, солуусу байкем бар, Ринат деген, жалгыз мамам. Чынара деген мени көрүп жатса керек. Так сүйлө кыргызы, так сүйлө калба. Жок, азаматсың, так сүйлөйт. Мага жакты. Ошондуп турат. Негизи ошо кыргызчаны да алып кеткен бул мен апамдын салымы чоң десем болот. Анткени үйдөн дагы кыргызча сүйлөгөнгө көбүрөөк мындай эме кылат. Басым жасайт. Басым жасайт. Кыргызча көбүрөөк сүйлөгүлө деп. Анткени мен өзүм орус мектепти аяктагам да, анан орус мектепти окуп жүргөндө орус болуп каласың деп, ошончо кыргызча көбүрөөк сүйлөчү. Ошо байкем болсо иштейт, окуусун бүткөн, апам дагы иштейт. Атам болсо мен кичинекей кезимде каза болуп калган. Быйыл 15 жыл болуп калат экен. Рахмат, кичине кыска айтып ушул эле улап кетели. Мына мисалы кыздын барар жери күйөө, өзүңүз айтпадыңызбы? Биз деген кыз киши турмушка чыгыш керек депчи. Сиз азыр мөмө бышып турган кезиңиз. Азыр уже алам деген жигиттер деле көп болуш керек сизде. Кайсы бизди жакын арадабы же кийинчерээкпи турмушка чыгайын деген? Ошо жакшы болот. Мен айтпайм, калың канча болот деп айтып жүрөт. Бага буга чейин мөлмөлүмдү канча алдың эле анан ата энең сага канча сурап атат деп сурап жиберет. Коркуп аткан болтун. Жакшы болду, ал эмес экен. Негизи кыз деген эрте же кеч тийбейт деп ойлойм. Кыз деген ошо өзүнүн адамын жолуктурганда тиет эмеспи? Буюрса ар бир нерсенин өзүнүн убакыты, сааты бар болуш керек. Жолуктурдуңузбу? Балким. Балким. Секрет бул, э? Жакшы. Секрет кылбайсыз. Кантип эле Гүлжан айым унчуп койгон? Эмне кыласыз секрет кылып? Негизи жүрөгүңүздүн ээси барбы же жокпу? Жок болсо кыргыз жигиттерине жар салалы. Ушундай татынакай кызыбыз кантип жүрөгүнүн ээсин таппасын деп. Жүрөгүңүздүн ээси болсо ачык айтыңыз. Мындай жар салсак аябай жарнама болуп калат болуш керек. Бул кине туура эмес деп ойлойм. Жок, сала беребиз азыр эмне? Заман ошондой. Заманга жараша эптеп турмушка чыгып калыш керек азыр. Гүлжан эжекебиздин комментарийин бир колчоп койсок болсо жакшы эле эптеп күйөө бетиштик. Мен ойлойм, рахат болжой койгон проблемасы ал эмес болуш керек азыр. Ошол эле любой эле кыздын проблемасы ошол. Жүрөгүңүздүн ээси барбы жокпу? Жүрөгүмдүн ээси бар. Балда. Жар салбай эле койгон. Кое туруңуз, кайсы жактын жигит экенин сурап алайынчы, мен бышып кетем. Жок, айтпайм. Кыйнасаңар да айтпайм. Эмне мени тоготпой атасыңбы? Айтып кое бербейсиңби жерлигими жок деген дейт да. Жок, айтпайм, азырынча айтпайм. Анда деле эмес окшойт э? Эке. Может, бузулуп кете турган окшойт э? Балким ким билет байке, бир эки вариант бар, бирөө тияктан, бирөө бияктан. Айтпай турсун да. Ана бирөөсү биякта айтса, бияктарынып калышы мүмкүн да. Негизи кыргызстандан экен. Эң башкысы кыргыз. Эң башкысы. Сиз азыр эми айтып атпайсызбы, жүрөгүмдүн ээси бар, аны эмес биз бул мындай в общем плане обзор айтканда Рахат Божокоева бул кыргыздын чыгаан таланттуу, чырай десе чырай, акыл десе акыл, бой десе сөлөкөт десе эле баары эле төп келишкен сулуу айымсыз. Ушундай айымдын идеал элестеткен мырзасын сүрөттөп берсеңиз. Анткени бүт эле мырзалардын өзүнүн мындай жактырган нерсесин тапкан болушу мүмкүн, ошол мырзалар дагы күтүп аткан суроосуна балким сиз жооп берип кетесиз.
Негизи мындай сүрөттөп берейинби? Кандай жигиттер жагат сизге? Азыр өзүңүздүн жигитиңиз сүрөттөсүз да? Балким. Акылдуу болуш керек. Өзүн сыйлаган жана жанында жүргөндөрдү сыйлаган, мени сыйлаган тамаша көй. Сөз түрдө чечкиндүү. Кебетеси болсо бою узун болуш керек. Узун дегенде кандай канча метрден кийин узун болот? 183 десем болот. Оо, дуусун, башта билет экенсиңби? Так санына чейин 183, 84, 85 болбой калат. Болуш керек кой. Буту 43мү? Мындай эме качок болуш керекпи? Мисал кылып айтып атпаймын, качок болуш керек. Мындай чоң болуш керек, анткени мен өзүм кичинекеймин да. Үчүнчүдөн анын жанында мындай өзүмдү мындайча айтканда защищенный көрүшүм керек да мындай. Кебетеси кандай болуш керек? Бизде айтып коет эмеспи эркек деген маймылдан бир аз эле сулуу болуш керек депчи. Эркектин мындай сулуулугу кереги жок. Анын сулуулугу өзүнүн мындай алып жүрүшүндө болуш керек. Жок, анан бала чакаларың деле жашына калып төрөлүш керек да. Айтып коет го, любовь зла деп коет. Эми азыр эми шакек салынып, нике окулуп, свадьба болгонго чейин эч кандай гарантия жок. Ким билет, балким жүрөктүн ээси башка болуп. Такыр эле ушунун оппозиция болуп калган, наоборот болуп калган да, бою кичинекей, капкара мындай көп деле уялчак, көп деле мындай чечкиндүү эмес, тамаша деле айта албаган баланы сүйүп калсаңыз эмне кыласыз? Анда буйрук экен да. Мындайчы. Эң башкысы жүрөгү таза болсун. Жүрөгү да жакшы таза эмес болуп калсын. Анда жүрөгүндө да бир сволочь аферист да. Бирок аябай жакшы сүйө алгансыз. Эми андай нерсе болбойт болуш керек. Ал эми бүгүнкү берүүбүздүн темасы кино жаат болду. Өзгөчө жаш муундагы актерду, актрисаны чакырганга аракеттендик. Сизден да сурап кетели, акыркы көргөн кино тасмаңыз жана кандай жанрдагы кинолор жагат? Мага негизи эң жакшы көргөн тасмам Девчата тасмасы. Ошо Советский Союзда тартылган тасма. Анан кийин Одри Хепбернин Римский каникулы деген тасмасы чыгат. Ошо эки тасма тең мындай кара, ак кара тартылган, черно-белый эме менен тартылган болчу. Ошолорду жакшы көрөм, анткени бул классика деп эсептейм. Эң акыркы көргөн тасмам 3XA деген тасма чыкпады кинотеатрларда. Бардым, башым ооруп кайра келдим, болбогон эле тасма экен. Кыргыздын кинолорундачы? Кыргыздын кинолорунда эң акыркы ушу сиз тартылган Мегатойду көрсөм керек. Ошол жерде жеңен ролун ойноп турсуз. Кыргыз ошол тасма. Башың ооруп чыкпады анда? Оңолуп кетти аягымда. Күлүп эле чыктым. Аякта үчөөбүз тең барып алчубуз э? Мен Камасайда эле өтүп кеткем. Ооба, үчөөбүз тең барып алсак. Эми ал деле маанилүү деле эмес көчө. Эмен айтып койсок болот, сиздин жоопторуңуз кээ бирөөнү мындай моңкуна толтура болду, кээ бирөөнү балким мындай жакпай деле калды. Аны көрөбүз, биздин инстаграм баракчада комментарийде миңдеген комментарийлер болот, ошону сөзсүз окуп коюңуз. Анын баарын эмнеге айтып атабыз? Азыр сизге суроо, албетте эле келген ар бир кадырлуу биздин сыйлуу меймандарыбызга суроо өтөбүз. Кыргызстан бул сиз үчүн эмне? Кыргызстан бул мен үчүн жүрөгүм, мекеним, менин туулуп өскөн жерим. Ошондуктан Кыргызстандын ар бир кычыгын десем болот, ар бир көлүн, ар бир ташын сүйөм. Кыргызстан бул мен менен жана буюрса менин балдарымдын эң жакшы, келечеги кең болгон мамлекеттердин бири десем болот. Жоопторуңуз үчүн чоң рахмат. Рахмат айым сизге. Келиңиз анда эмесе биздин салтка айланган жылдыздуу селфиңизди кылалы. Социалдык тармактарда, баракчаларыбызда биздин көрөрмандар, телекөрүүчүлөр сөзсүздө көрүп комментарий калтырыңыздар. Рахмат, жооп берет сиздерге. Чын. Биз да кармалып алайбыз, рахмат. Анда эмесе кол чаалар. Чоң рахмат. Сизге рахмат. Бирок азыр бүт эле кечтеке. Салам Кыргызстанды көргөн болсоңуз сөзсүз түрдө чакырылган жылдыздарга даярдаган оюңуз бар, сахнага чакырып биз сизди оюнга катыштыралы. Кол чаалар. Келиңиз. Актерлук, чеберчилик бул эң өзгөчө жана эң оор бир жумуштардан бири. Эмне десеңиздер, такыр эле актер өзү тааныбаган, актриса өзү тааныбаган адамдын образын, ролун жаратыш бул өзгөчө бир кыйын жумуш. Ошондуктан биз сизге анчалык оор эмес, андан бир аз бир топ жеңилирээк, бирок ошол эле учурда канчалык деңгээлде образды жарата аласыз, канчалык деңгээлде окшоштура аласыз жана бир ситуацияны элестетсеңиз деп турабыз. Рахат айым, сиз эми модель болуп көрдүңүз, актриса болуп көрдүңүз, клиптерге тартылдыңыз. Эми элестетсеңиз кандай болмок, эгерде Рахат Божокоева ырчы болуп кетсе?
Эч ордого жок, биз сизге белгилүү болгон эле, баарыбызга эле белгилүү болгон бир топ 3 ырчы жана бир нейтралдуу бир ырды айырдап койдук. Фонограмма болот. Сиз образга ооздо окшоштуруп, дизайнерге окшоштуруп, дегеле мыкты сонун ырдап аткан ырчыга окшоштуруп. А ырчылар ушу биздин кыргыз эстрададан. Кыргыз эстрададан ырчысы, биринчи ырчыны биз эртерээк сизге айтып койгонго дагы даярбыз. Кыргыз Республикасынын эл артисти Гүлнур Сатылганова жекебиздин ыры болот. Бирок кайсыл ыры болот экенин бир жолу угуп туруп, андан окшоштурсам болобу деген болбойт. Дароо эле мен бул жактан чоң сахнага, сахнада Гүлнур Сатылганова дегенде сиз баскандан окшоштуруп, ар бир эмоциясына чейин окшоштуруп аракет кылыңыз. Канчалык деңгээлде окшоштура алдыңыз, балким окшоштура албай калдыңыз? Бизде биринчи орунда көрөрмандарыбыз жана телекөрүүчүлөрүбүз байкамакчы жана ойлорун комментарийде калтырыңыздар. Бирок Гүлнур эжени оорго дейм. Ошол оор болгон үчүн тандадык да рахат. Жеңилдерин тандамак керек. Сиздердин назарыңыздарда Рахат Божокоева Гүлнур Сатылганованын образында. Тосуп алыңыздар. Элиңе жүрөктү арна салдың, элеге тең болып ардактандың. Сездиң бе шашылат өмүр шамалдай, мезгилди учурбай кармап Гүлнур Сатылганова окшошу дегенде бир кол чайып койсоңуздар туугандар, барсыздарбы? Экинчи образ бул Түрк Vision сынагынын жеңүүчүсү Жидеш Идрисова болот. Жидеш десең жанан кайыш кийин алган движениялары менен образга кирип ырдап бериңиз, анын баарын билесиз. Анда эмесе Жидеш Идрисова сиздердин назарыңыздарда, аткаруучу Рахат Божокоева Жидештин образында. Кет. Мына эми бул сиз үчүн сюрприз болот, кесиптештерим жана телекөрүүчүлөр үчүн да сюрприз болот. Жанагы чейин Гүлнур эжеке жана Жидеш бул Рахат үчүн оңой эле болду, жалаң аял заты болду. Ал эми азыр бир мырзаны окшоштуруп алалы, кандай дейсиздер? Жөн эле мырза эмес, легендарлуу биз тоонун солисти Бактияр Токторов байкебизди окшоштурсун э жана буй буй деген жерлери менен, титирип кеткендери менен, сөзсүз түрдө чекеден тергеткендери менен окшоштурабыз. Рахат Токторов сахнада. Тосуп алыңыздар. 1, 2, 3, 7. Туугандар, таланттуу адам кандай бир кырдаал болбосун, сөзсүз түрдө таланттуу. Кааласаң Гүлнур Сатылганова, кааласаң Жидеш Идрисова, кааласаң Бактияр Токторов. Үч ырчыны чакырганды көрүп, Рахат Божокоевду чакырып алып эле тойго болду. Жалгыз өзү эле окшоштуруп берет. Бактияр бекем чарчап калат десем, бүт энергиясын баарын кайметип турабы? Жок, сен бийлеп атканда Бактияр бекем өзү уялып кеткен болуш керек. Чоң ыраазычылык билдиребиз, чыгармачылыгыңызга ийгилик билдиребиз. Жүлөйсүн анан тигилер жөнүндө айт бүгүнкү коноктор. Бала баладай баш көрүп чарадай эле болбой бел. Америкага барып келсе эле эмне экен, туурабы? Ооба, мен жада. Мен Американы Лос-Анжелесте болдум, аң мен моундай дине. Мен 16да да эч ким айтпайт болчу го мен. Жок, 12 жаштагы кыздар менен сүйлөшкүм келип, привет, привет деп койду, өзү 10 жаштагыдай окшош.
Алгысма жакта. Уруш жакта эмнеге уруш жакта дедин же? Көтөзөн эле көрүнүп турбай, бетинен эле анакондалар деп. Айжа кабыл жана жигитин айта албай калган себеби ошо керек. 2-3 жигит барго чамасы, э? Болбосо айта бербей, ачык эле. Мисалында сен ачык алайсың, жигитиң айтып койсо. Кайсынысын айтайын? Мисалы мен мисалы коркпой эле айтам да, турабы? Айтчы, айт. Күйөөм бар, ал айдам ушул экөөчө менен сүйлөшөт, э? Болбой калса лажы болуп калбайын деп айтпай койду да атынчы. Бүгүнкү коноктор жактыбыса? Мындай эми. Э, өстөрүм, өстөрүм, чыгып кетчү. Кийин басың.